Сен минип кетти же мингизген атты уурдады деп каралап атабы, кандай болуп атат? Жок, ошол ал уурдаган да жокмун, ал ээсине бердим. Ал ошол ээси, наоборот, мага ыраазы болуп атты, ал встречный жазам деп атты. Анан ошону жаздырышпай коюшту. Булар атайын, э? Ким жаздырбай койду, ошону так маалымат берип кетсеңиз. Тиякта ошо иштеген сотрудниктер ары алып барып эле дубалап салды тиги дунгандардычы. Кайра келип эле жазбай калдым дешип, ошентип калышты. Бирок ал атты Элдер мингизишкен. Мингизген ат, э? Сен өзүң уурдап алган эмессиң. Жок, мен эми Нарындагы ошондой сендей акыйкаттын жартысында бир жылкы маселенен 100 жылкы ар бир белекке берип кое турган жердебиз. Анан бул Элебиз чыгып атышат элдер. Элебиз деп атат. Жети область, жети жылкы берет сага. Болот байке. Алло. Бар болосуздар. Жана милиция айтып, ютубка чыгарды го, баланы камчы менен чаптыр деп ошол. А, жок, ал Андай болгон эмес. Андай болгон эмес. Эми мен ал бала менен көчө эле жолукпадым. Ал бала көчө, ал атын берип атканда эле ал экөөбүз аябай кучакташып, байке, атымдын көзү күйүп калыптыр, жанып калыптыр деп. Эми күлүк ат, тулпар элдики да, туурабы? Ошонусун таптап берип койдук, мындайча айтканда, бир терин алыпчы. Тең мен колуна бердим. Ошо эч кандай. А мен аны деле антип чаап кетпейт болчумун, ал кубанганыман эми ат мингизди го дедим, ал менин атым го деп чаап кеткем. Анан эртең менен эле бул атты издеп жүрүшпөйбү деди. А ме кой, издеп жүрүшсө берейин ээсине деп эле, анан ээсине издеп барып, ээсине бердим. Мына атыңыз экен. Кимдин тою эле ошол? Мыкты атыңыз экен. Ошол атыңызды мына минип келдим, таптап келдим. Сиздин ат турбайбы? Муну мен мингизди экен деп чаап кетиптирмин дедим. Ошо ошентип эле бергем. Анан ал бала деле келип, ал байке, мага дагы аттын сырларын айта жүрүңүзчү деп ошентип айтты. Бир кулун берем деди, айгыр салып калсам. Ал кечинде сүйлөшүп, жакшынакай экөөбүз сүйлөшүп отурдук, эме кылыпчы. Анан бияктагылар ошо эме кылып арыз жаздырып салыптыр, ошо чапты мапты дедиртипчи. Эми ушундай экен да, бир ката кетирген киши миң ката кетире берет да. Мисалы, мурункусунда деле мына кандай, анда деле подстава кылышкан чоң ката менен да. Эми мунусунда подстава кылып атышат, мунусунда өтө шылдың менен кылып атышат да. Эми ал эми дүйнөнү суу каптаса өрдөк экөөбүзгө баары бир, бирок өзүлөрүнө тийип атат таяктын экинчи башычы.